Кыргыз тилиндеги бардык маалыматтарды akipress.org.kg сайтынан табасыз. Азыр акыркы жаңылыктардын топтому. 8-апрелге карата Кыргызстанда дагы 42 адамдан коронавирус аныкталды. Жаңы катталган бейтаптардын 5-үү Нарын облусунан. Облыстык штабтын маалыматы боюнча Атбашы районунан 2 адам, Жумгал районунан 1 адам, Кочкордон 1 адамдан коронавирус аныкталган. Жумгал районундагы бейтаптар Индиядан дааваттан келген, ал эми Кочкордун тургуну вирусту Пакистанга дааватка барып келген агасынан жуктуруп алган. Тактап айтканда, ал Бишкектеги агасына учурашуу үчүн сапар алып, анын үйүндө бир күн болгон. Социалдык түйүндөгү адепсиз билдирүүсүнөн кийин кармалган Даниэль Ажиевдин баш коргоч арасын Бишкек шаардык соту карады. Буга чейин 1-май райондук соту 1-абакка 2 айга камакка алуу чечимин чыгарган болчу. Шаардык сот бул чечимди өзгөрткөн жок. Өз ыктыяры менен коронавируска текшерүүгө барбаган жарандардын колун кайрып, обсервацияга алып келдик, деди Ош шаары жана Кара Суу Ноокат райондорунун коменданты Малик Нурдинов. Обсервациядагы жарандар кандай тамактанып жатышат? Бишкек шаарындагы жана аймактардагы обсервацияда жайгаштырылган жарандарга өзгөчө Кырдаалдар министрлиги тарабынан күн сайын 3 маал тамак аш берилүүдө. Республикалык штабтын маалыматы боюнча күн сайын ар кандай тамактар бышырылат. Мисалы, түшкү тамактанууга самсы, ганфан берилди, эртең менен каша, сууга бышырылган жумуртка болот, кошумча нан, чай 3 маал берилет деп айтылат маалыматта. Каракол шаарындагы коронавирус аныкталган жаран жашаган райондогу тургундарга сим-карталар берилет. Анда чалуу жана интернет 2 айга бекер болот. Өкмөттүн Ысык Көл облусундагы өкүлчүлүгү билдирген маалымат боюнча, Каракол шаарынын 30 жаштагы тургунунан коронавирус аныкталган. Ал медицина кызматкерлерине соңку учурда кимдер менен байланышканын айтпай койгон. Ошондуктан ал жашаган көп кабаттуу үй толугу менен курчоого алынган болчу. Бүгүн эртең мененки маалымат жыйында Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов Жалал Абад шаардык жугуштуу оорулар ооруканасындагы бардык кызматкерлер коронавирус жуктурганын, оорукана дезинфекциялоо үчүн жабылганын билдирген. Анын артынан эле Жалал Абад шаардык жугуштуу оорулар ооруканасы жабылган жок деген маалыматты облустук штабтын башчысынын орун басары Урмат Боржуев билдирди. Бардык маалыматтарды уюлдук телефондон эле окусаңыз болот, ал үчүн Баракелде мобилдик тиркемесин көчүрүп алыңыз. Thank you.